Ассалому алейкум, Жаңы каналынын катталуучулары жана көрөрмандары, туугандар! Мына ушул бою метровый, таза кандуу афган кочкордун быйылкы эркек козулары сатууга чыгып атат. Видеонун уландысында көрөсүздөр, кочкор абдан зор, сындуу кочкор болчу. Ал эми булар ушул кочкордун түз балдары, эркек козулар, баардыгы жалпы саны 16 баш. Оптом дагы, тандабайга дагы сатыла берет, туугандар. Адрес Кара Кулжа районунда. Козулар абдан сын сыпаты келишкен, эттери бир аз арыгыраак болушу мүмкүн, бирок сөөктөрү, мүчөлөрү абдан жакшы козулар, туугандар. Видеону жакшылап көрүңүздөр, козуларды байкап, кимге жаккан болсо, ошол козуларды белгилеп, бизге жөнөтөсүздөр же болбосо оптом баа кылыңыздар, оптом дагы сатыла берет. Оптом баасы 18 миңден бир аз гана кеми бар. Ал эми бирден, экиден алсаңыздар, тандаганыңыздарга жараша баардык аймактарга жеткирип берүү уюштурулат. Коркпостон, жакшылап маани берип, энчи кылам деп, кочкор кылам деген туугандар болсо, азыр козулар арзан кезинде, туугандар. Ал эми ушулардын баардыгын бир алып эле, энчи кылып багып, арасынан жакшы чыккан кочкорлорду өзүнчө пулга сатып, энчи кылам дегендер болсо дагы боло берет. Ден соолуктарды баардыгы жайында. Мына ушундай, туугандар, кулактары, бойлору абдан сонун, куйруктары тике баардыгыныкы. Жалпы санынан бир гана, эки гана козу болбосо, калганынын баардыгы куйруктары тике, разрездери бар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, жакшылап маани бериңиздер, анан кийин бизге чалсаңыздар, биз сиздерге жооп беребиз, туугандар.